Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Жалпы мұсылмандар, бүгінгі сабағымыз дағы да ошо кейбір хиджаб кийген кыздар туурасында айтып кетмекчимин, ошол эскертип кетмекчимин. Эмне үчүн ушул видеону чыгарып атам? Эмне үчүн? Алланы сыйлаганым үчүн, Алладан коркконум үчүн да. Урматтуу мусулмандар, ушул хиджаб кийип алган кыздардагы бир мусулмандын кызы. Ушунда чоңоне чоңотасы бар, тайне тайтасы бар. Ушуларды кичине көзөмөлдөбөйсүзбү? Обязательно сиздер айтпай башка бир жет ата бабабыз тааныбаган бир эркек айтыш керекпи ушул нерсени? Эртең бул бизди эмес, сиздерди биринчи дозокко алып кирип кетет ушулар. Кичине мындай карап, неберелериңиздер, кыздарыңыздар немен алек болуп аткан кичине текшериңиздер. Мындай парасат жүргүзүңүздөр. Ал эми бул кыздарга келе турган болсок, бул кыздарыбыз, балдарыбыз азайбай эле көбөйүп баратат барган сайын. Кайсы кыздар түндөзү туруп алып 2-де 1-де батыл ойноп турат эркектер менен чогуу. Өзү жалгыз ыржаңдап, күлүп, жана бийлеп олтурат. Бизди эң бир күйдүргөн нерсеси эмне десеңиздер, Аллахтын фарзыны, Аллахтын буйругун үстүгө кийип алган кыз ал. Жөнөкөй кыз эмес ал. Бир чачы мындай кыска юбка кийип алган кыз болсо, ал эч нерсе эмес. Эч нерсе эмес эми ал. Мындай көз карашта. Бирок бүгүнкү күндө Аллахтын фарзы бир тыйын болуп атат да. Ошол хиджаб кийип алып, ошол хиджабты шылдың кылып аткан кыздар, ошол хиджабтын кадырын билбеген кыздар, кадырын бир тыйын кылып жамгырдай төккөн кыздар. Көзүңөрдү ачкыла. Эгер силер хиджабтын кадыры канчалык экенин билбесеңер, мен эскертип коеюн силерге. Мына хиджабтын кадыр баркы $миллиард кымбат турат. Бул Аллахтын мына фарзы болгон хиджаб бул миллион тонна алтындан кымбат турат. Бриллианттардан кымбат турат бул. Мынчалык өзүңөрдү алдайсыңар, силер кимге кулчулук кыласыңар? Ким үчүн кийесиңер ол хиджабты? Негизи хиджаб бул Алладан коркулуп кийилет. Аллага ибадат кылынып кийилет. Алланы сыйлап кийилет. Бул хиджаб кийген кыздын адеп аклагы өтө жогору болот бул. Силерде бул 1 грамм жок бул нерсенин. Хиджаб кийген кыз кандай болуш керек адеп аклагы, кандай динге салым кошуш керек, кандай адамдарды динге чакырыш керек. Силерде 1 грамм жок анын. Бир сыпаты 1 грамм жок силерде. Кайра силер душмансыңарбы хиджабка? Бир Аллахтын өкүмүндө силердин өкүтчүңөр барбы силердин? Эмнеге мынчалык шылдың кыласыңар? Эмнеге жигиттер менен батыл ойнойсуңар? Эртең Аллах субхана ва таала суроо бере турган болсо, Аллахтын астында жооп бере аласыңарбы? Аллах айта турган болсо, мен урматым кандай жогору болсо, мен өкүмүм да ошондой жогору, менин фарзым ошо хиджабым да ошондой жогору турат. Эмне үчүн менин хиджабымды сыйлабадың? Эмне үчүн менин фарзымды сыйлабадың деп суроо берсе, кантип жооп бересиңер? Жооп бере аласыңарбы ошол суроого? Башыңарды иштетпейсиңерби кичине? Мына хиджаб кийип алган кыздардын батыл ойногон эркек акмактар. Дагы да каттык айтам, бирок ушунча эл көрөт, суйурмат үчүн айта албай жатам мен силерге. Ойлонбойсуңбу мен кайсы кыз менен батыл ойноп атам? Бул кандай кыз деп кичине пампарасатын иштетпейсиңби? Мынчалык Аллахтын өкүмүнү, Аллахтын фарзын шылдың кыласыңар силер, Кимге ибадат кыласыңар силер? Кимди таң калтырасыңар? Кимден бир колдоо күтөсүңөр силер? Силер Аллага кулчулук кыласыңарбы? Силер Алладан коркосуңарбы? Алланы сыйлайсыңарбы? Же силерге Алланын суйурматыдан дагы, Алланын кадыр баркыдан дагы, ошо сенин жаратуучуңдун кадыр баркына, жалпы инсаниятка, жалпы дүйнө жүзүндөгү инсаният, жаныбарлар бардыгы рызкы берип аткан Алланын суйурматынан да сага бир ошо лайк абзелби сага? Ошо подписчик абзелби сага? Ошо 2 розаң сага абзелби? Аллахтын суйурматынан ошо сага жогору турабы ошол нерсе? Ошонтип бел оорубаган акча табыш үчүн хиджабты кийип алып, секириктеп акча тапканыңар ошол да арам. Эртең Аллахтын астында сөзсүз жооп бересиңер бул нерсеге. Сөзсүз жооп бересиңер. Көзүңөрдү бир ачкыла. Эртең ошол өлүм келип туруп, эртең өлүм келгенден кийин апар кабырга көмүшү менен лайкыңдан подписчиң бардыгы таштап кетет сени. Бир туугандарың бардыгы таштап кетет. Сени менен Аллахтын периштери Аллах калат. Эгер Аллах субхана ва таала бул менин пендем эле, бул менин суйурматым жайыга койгон, бул таква инсан эле деп туруп, райымыга алып туруп эле эгер бейишке, ушундай бейишке деп кое турган болсо, бул бейишчилик адам деп койсо, иншалла ошо кабырдан
Ошо кыяматка чейин ошо кабырда рахатта бөлөнөсүңөр. Эгер Аллах ачуусун келтирип ушинтип шылдыңдап хижапты бир тиң кыла турган болсоңор, эртең Аллах Таала жамандыгы кыла турган болсо, ошол кабырдан кыяматка чейин ошо дозоктун азабында болосуңар. Аллахтын суйурматын жайга коелу, Алладан коркойлу. Чоң аталары, чоң энелери, тайталары, тайнелери, аталары, бир туугандары, айтайлы туугандар. Айтайлы карындаштарыбызга. Байкайлы эмне менен алеке болуп атканын. Ислам диниге бир салым кошуп атабы жакшы жагынан же ислам динини жиркеничтүү өтө бир жиркеничтүү бир башка бир түрдө көрсөтүп атабы. Өтө бир ислам дини жиркеничтүү кылып көрсөтүп атабы. Эртең Аллахтын астында сөзсүз буга жооп бересиздер. Сөзсүз жооп бересиздер. Кызыңды бул төрөп коюп эле, балаңды төрөп коюп эле, төрөтүп коюп эле бул кутулбайсың. Муну ошо багасын карайсың, ошонун адеп аклагын карайсың. Эртең мунун адеп аклагын жакшы кылып тарбиялап чоңойтпосоң, намаз менен, зикир менен, Куран менен, Аллахын таанытып, пайгамбар сүннөтү менен жашатпасаң, эртең сага промой дозокту даярдап коет. Эртең өлгөндөн кийин да кутулбайсың. Эртең кабырга киргениңде дагы булар ушу бузукулук ишти кылып жүрө берсе, кабырга чейин кыяматка жетип турат сага. Ошон үчүн туугандар, ушул нерселерди эскертейли. Бир эле мен үчүн, же бир имамдар үчүн, дагы башкалар үчүн эле абзел эмес бул дин. Бул Аллахтын дини, бул бардыгыбыздын динибиз. Аллахтын динини, Аллахтын буйругуну, урматыны сыйлайлы. Эскертейли бардыгыбыз, эскертүүчү болойлу. Аллах субхана ва таала бизди Куранда мактаган. Силер эң бир жакшы үммөт болуп чыгарылдыңар. Силер жакшылыкка чакырасыңар, жана жамандыктан кайтарасыңар, жана Аллага иман келтиресиңер деп атат. Ушул үммөткө татыктуу болойлу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жүзүн жерге каратып койбойлу туугандар.